Ушул жалпы ушул той өткөрөм дегендер, бир жакшылыктарды жазайм же болбосо бир аш өткөрөм дегендерге сиздин областтын жетекчиси катары айтат турган пикириңиз. Мен жарандарга айтат элем да. Орустар айтат баягы пир во время чумы депчи. Ансы кандай ушундай дүйнөдө бул апат келип, дүйнөдөгү адамзаттын башында мындай бир мүшкүл иш турат да. Оор заманда туруп атабыз, жашап атабыз. Анын ичинде Кыргызстанда канча деген жарандарыбыз өлүп кетти, канча деген бир туугандарыбыз кетип атат. Анан ошол убакта той берем деген бир өзүнчө мындай туура эмес да болчу. Мен ушундай айтат элем да, туура эмес, токтотуш керек да мындайдычы, токтоткула. Буюрса мындан өтөбүз, тойду да беребиз, бардыгын беребиз. Андан көрө бүгүн ушул абалдан аман эсен, сак саламат чыгалы дегенди ойлонсуңуздар. Ошол тойго кете турган акчаңарды эгер ошончо эле болсо, каражатыңар, малыңарды даярдап алсаңар, ошол кыйналып атат. Больницаларда кыйналып аткандар бар, үйлөрүндө кыйналып аткандар бар. Соопчулук үчүн ошолорго тарап бериңиздер. Ошондо батасы тиет ошолордун. Тойдун мааниси бул бата алыш керек да, бир жакшылык деп. Ошондо батасы тиет го деген оюм бар да. Ошондуктан баарыңыздарды чакырат элем ушу тойду, Куран окутууну токтоткула депчи. Токтотуш керек. Бүгүн той берчү маал эмес да. Кээ бирөө сөзүңүзгө аразы, кээ бирөө билесиздер ушу айтта мен Куран окутат элем, аш берет элем. Баягы айып бул 60 000 экен, 60 000 да төлөп коем дегендер чыккан да. Бирок биз барып, ошо акимдер да барып сүйлөшүп, айыл өкмөт башчылары мен керек болсо өзүм барайын дедим, ошолор менен сүйлөшөлү дегенде макул болуп көпчүлүгү баш ийип, андан көрө жанагындай бир соопчулук иштерди кылалы дегендер да болду да көпчүлүгүчү. Ошондуктан баарыңыздарды ушул багытта иш алып барууга чакырат элем да. Өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарды карап, отуруңуздар үйүңүздөрдө.